Кутман кечиңиздер менен ардактуу мекендештер, Кыргыз спорттуу телеканалы жалпыңыздарга салам айтабыз. Футзал боюнча ушул Азия чемпиондугуна тандоо туру жана жалпыбызды андан дагы күчтүү болот. Бул болсо бүгүнкү беттештигинде курамга кирген оюнчулар старттык курам жана албетте бул жерде алмашуу чексиз, андыктан калгандары дагы ушул чечет. Бактыгүл Токтоболотова и капитан команды 11 номер Айжан Бурунбекова. Также Худой Додова, 11-чи Мадина Файзулова. Ушул чачы жагы кирип тартып кетиши ыктымал. Коопсуздук үчүн алардын баарын чечип ачуу керек дейчи азыр Кенже Бүбүнүн алысын ушул ыкмалар жасаган оюнчу катары билебиз. Чоң футболдо дагы мыктылардын бири болчу дейт. последний матч будет со сборной Узбекистана. Таджикистан в атаке и Гайворонская на месте. Жумаханзода узаткан пас, андан чоң футболдон алынып келингендер дегичи алтырган пас жана дарбазаны көздөй Айтурган Аскарова дегичи өткөндө бир аз наразы экенин көрсөттү дегичи. Бурунбекова снова Токтоболотова. Бурунбекова удар прямо в руки. Нет никакого смысла. С мячом. Наша сборная есть хорошая возможность. Кенжебек Респект Кызы налево. Есть отличная комбинация. Штанга. Добивание. Путь к атаке. Респект Кызы играет налево. Прострел. Азырынча байкайбыз дегичи жүрүш бар. Пас узатабы чыгарышы керек. Сокку жана ал дагы оюнга кошу менен ал убакытты көзөмөлгө алыш керек. Дарафеева кандай жакшы учуру. Арты көздөй Тажикстан оюнчулары Олстон өзгөчө, алардын жүрүштөрү да өзгөчө дегичи. Бактыгүл жана анын соккусу. Олтурабыз ышкырык сокку жана жеке чеберчилик мыкты болуп атат. Бирок паска келгенде Айтурган Аскаров бир аз окшобой турат дегичи. Азыр турбай калган. Азыр болсо уштан чыгарылган топ сокку жана алдыга узаткан пасы. Андан ары Гайворонская. Токтоболотов играет на Дарафееву. Дарафееву. Так, Бурунбекова удар! Неплохо Дарафеева, нужно добивать. И угловой. Не получается. Крушбек. Дарафеева. И... Өз максатына жетпей жатат. Ал үчүн ушул дайыма мыкты даярдык болсо гана алардан ийгилик. С мячом. Пас назад. Не суетятся. Игроки сборной Таджикистана. Ой-ой-ой. Чуть бир аз оюнду көзөмөлгө алып пасташ. Зарыл пас! Бактыгүл Токтоболотова. Вот и дождались. Говорил я, что наша сборная, наши девчонки наиграли на гол. И Бактыгүл Токтоболотова. И, конечно же, искренние эмоции. Первый гол на этом турнире, первый почин у нашей сборной есть. Молодцы наши девчонки. Отлично сыграли. Удар был хорошим и на добивании. Более расторопными оказались наши девчонки. Счет 1-0. Впереди наша сборная. Давайте еще раз на повторе разберем. Вот здесь вот Кенжебек Респект Кызы пропила. Очень сильный удар. Мяч отскочил. И здесь Бактыгүл Токтоболотова в открытые ворота мяч не просто забила, а жергиликтүү алар колдо көрсөтүүгө даярдыгычы Наталья
Воронская дарбазага кайтып. Göre kalp berdi, Van'ın jentinde penaltida kalp berip kaldı. Игілік қалайлы қанша дағы мүмкінше 3 жана Бақтыгүл тоқтап болот. Разбег. Удар. И перекладина. Нужно выносить. Күресін азыр ішке ашырылышы дағы керек. Қымбат тауыстан жолдығын соққы қанда азыр дағы бір соққы бұл рет қайрадан баран кейінеме. Өз көрсетіш керек. Айжан Боронбекова жана Бали. Тажикстанның ойыншылары өз учурuna чыкты. Бактыгүл токтоп болот атош керек болчу дегичи. Кандай керемет мүмкүнчүлүк болушат учурда. Воронская убакыт алган алыны беттешме үчүн жыйынтык албайт. Жеңишке жетти окшойт. Улина игра, но продолжал идти. Ну да ладно, в любом случае матч окончен, счет 1-1. Что могу сказать? Неплохо. Конечно, мы